Сейчас будет контент. Тут вообще через сплошной пересек. Держите. Оба, свалил. Свалил. Держите. Снимаете, да? Да, снимаю. Салам алейкум. Алейкум ассалам. Айдоочусуз да? Ооба, салам алейкум. Салам алейкум. Сиз инспектор, э? Ооба. Бизде кайрылуубуз бар эле, сизге кайрылалык, э? Удостоверениеңизди көрүп койсок болобу сиздикин да биринчи? Сиз ким болосуз? Биз атыбыз Эртай. Жаран болобуз. Кыргыз Республикасынын. 2043. Тияка бирөө кирип кеткен окшойт, тезирээк барып коелу, э? Жардам беришек болот. Мейли, аркаңыздан баралык. Бирок ушул жерден жок, кой турбайсызбы, инспектор? Чалып атат тияка, аркаңыздан айдасаңар. Көлүгүңүз менен таанышып койсок болобу, э? Сизге кайрылуубуз бар эле. Салам алейкум. Алейкум. Каяка кирип кетти? Кирип кетти ушул жака эле, көчө пөчөгө чыкпайт да бияктан эч жака. Прапорщик милиции Сагалиев. Сагалиев Замирбек Карбаевич. Карыбаевич, э? Биякта сиз го дейм старший, э? Бул жакта бизде эме бар, доказательствобуз бар мына. Мени күбө, бир күбө, экинчи күбө, үч камера. Бизде камерабыз бар. Жаңы эле болууна бир 10 мүнөт мурун. Сплошнойду кести, бир нарушение. Экинчи нарушение, келиңиз. Подсветкасы күйбөйт экен да. Азыр видеодо бар. Сиздин атыңыз эмне? Эртай. Келатат, мына келатат, келатат. Эме, Эртай. Жок, бул машина эмес. Замир. Сиз көрүп Эме, коюм. түшүнүп атабыз, ооба, турганбыз бизчи. Ошогонун протокол түзүп коюңуз азыр на месте. НСК иштеп атабыз да. Эми. Ал токтобой кирбеди, качып көрбөдүңүзбү сиз? Жок, ал Ошондо айда жок силер кеттиңер. Булар кеп алар айдаган жок силер аркаңардан. Чогуу айдап эметип. Булар мигалкасына көзгөн жок. Силер айдап кеттиңер, булар бир нарушение кылды, экинчи нарушение болду мына. Айдоочу азыр мына тияка барып отуруп алды окшойт, э? Бери чык десеңиз айдоочуну. Жок, биякта отурат мына. Эй, мас эми силер. Товарищ сотрудник, чыксын, протокол алсын, мыйзам түрүндө. Закон баарына бирдей деп туурабы? Жашын болгон болмок беле? Жок, закон бирдей эми, ким Эртай Келиңиз. көрүп атасың да. Ойдо эметкен жок, атайын нарушение болсо. Кайда качып кетти? Жок, көчөнү карагыла деп эдим, майда көчөлөрдө ошол кирип кетти. Келсин азыр, э? Чакырыңыз да. Протокол түзүп берип коюңуз, болду. Жолго чыга берели, азыр жолго чыгабыз. Могу таап алалы азыркы мастты. Маселе го. Ошо наоборот, ошо биз менен мастап. Биз менен ошо наоборот кармашып койсоң, Жок, болот. Биз машина ото албай албады белем. Сиз аркасынан эле кетпедиңизби? Мен машина артка кетип, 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 бир топтон кийин кирбедимби? Ошого жетип, ошо менен тартып чыгарып берип койсоңуз, өлө сонун болмок. Жок, биз аркаңыздан баратканбыз негизи, анан кийин силер эле мигалкаңызды Ошо тиянан кирейин деп. күйгүзбөй туруп айландыңар. Мен ото албай калгандан анан бул Кармаш керек болуп чуркабады. калбадыбы? Анан мен ото алып кеткенден кийин бияка чалдым. Силер астыңкы жолу менен чыккыла, биягы менен, эме менен, Рухордо менен киргиле. Жол болсо бизге наоборот. Сонун тартып койсоңор, сонун. Сен биз менен иштеп берсең жакшы болмок Жок, да, наоборот келиңиз, эме бизге. кылалы, бияка Ооба. протокол түзүп коюңуз. Э, байкеси, келиңиз. Бир кечирип коем, биз атайын жумушта жүрөбүз, иштеп эртай. Биз деле жумушта жүргөндө, биз деле жумушта жүргөндө уктабай. Баягы өзүбүздүн жумуш үчүн бул деле штраф жазып иштебей койсо тура койсо бир айдоочуларга. жөн, анан атайын эми токтобой кеткен машина үчүн баягы шашып болот да эми. Может, мигалкасын күйгүзбөй калды ошо менен. Жок, булар вообще башка жака кетпеди. Мен аркасынан бардым. Жок, астынан тозду дейт. Астынан тозолду дейт. Бул мондай чыгат да могу жол. Деген эме бар да. Биягы менен чыгат, анан могу Рухордо менен чыгат. Эки жолдон ошак менен астынан тосуп чыга элек, жакшы, аркабыздан айдагыла деп атып. Андан көрө бизге жардам берип, чогуу туруп берип койгула, ояктан бир аз иштей коелу. Жакшы болмок да. Бияка Бир эки протокол жума түзүп берип коюңуз, болду. Жакшы болот эле. Протокол түзүп берип коюңуз. Протокол түзбөсөңүз, анда мындай болуп калат да, мына элдерге протокол түзүлөт, а силерге протокол түзүлбөйт да. Жок, бизге деле түзүлөт эми, биз мыйзамды атайын бузулган жок да бул эми. Эми ишенбей жатасызбы мага? Азыр видеодо бар биякачы. Ишенбесеңиз көрүп берейинби? Ишенип атам. Анда протокол түзүп коюп келиңиз 5 мүнөттө. Келсин эми тигилер көчөнү карап. Жолго чыга бер, каяка карай коелу бул машина. Вот на той машине нарушил. Что-то они что-то непонятное делает. Интересно. Сейчас за ними едем. Анан тигини астынан чык деп ийген десе. Ага. Ошо бизге протокол түзүп койсоңуз эле, мыйзам түрүндө. Болду, болду. Баары жакшы болот да. Алло. Ассаламу алейкум. Дайыр учурашып калдык. Сиздин күбөлүгүңүздү көрүп калдык, э? Шашып кеттиңиз окшойт, э? Жана. Ооба. Так, старший Старший лейтенант лейтенант милиции Барктабасов Өмүрбек Жолдошбекович, отуруңуз, участковый полномочный милиции Ананьева дейт, э? Ага. Всё. Ошо мыйзам түрүндө эле сизге да протокол түзүп койсун, сплошнойдо кесип өткөн үчүн. Видеобуз бар. Балдар иштеп жүргөндө бир кечирип койсом болмок. Биз деле иштеп жүргөндө тосуп атпайсыздар, биз деле с удовольствием, мисалы үчүн, мен нарушение кылсам, с удовольствием берем да. Просто Жазып сейчас алат. Мигалканы да жетишкен жок да, баягы внезапно болуп калбадыбы. Мисалы үчүн, таксистерге күнү түн иштейт, алар деле, туурабы? Алар деле внезапно дегендей. Эчтеке болбойт эми. Эчтеке болбойт, конечно. Баарыбызга Эле штраф азайды, туурабы? Канча, 300 сом төлөйбүз? 1000 сомго түзүлөт, 300 сом. 1000 сомго түзүлөт, 300 сом төлөйт. Бир айда өтүп кетсе, 1000 сом болуп калат. Бир айбы же 15 күнбү? Бир ай, бир ай э. 15 күн. 15 күн. Бир айдан өтүп кетсе, уже процент кошулат. Менин да документтеримди текшерип койбойсузбу менин? Иә. Текшерип кой. Ким, өзүң айдап жүрөсүңбү? И, өзүм айдап жүрөм. Сен нарушение кылган жоксуң. Же ким кайрылып атат деп, мисалы үчүн, көргөзүп коеюн да Сен документтерди. тааныйм да. Мен сотрудник балдар экен деп ойлодум. Тиги моргать этип атканда жардамдашып атышат го деп. Силер кубалай койгон жок, жетмексиңер. Биз кубалай калды десек, булар тескери кетип калбадыбы? Мына биздин паспортубуз. Жок, тааныйм, тааныйм. Түшөм кеткенче. Билесиз да, азыр мына Билем, билем. электронный документ болду, мына водительский дагы электронный болот экен, э? Водительский Ушу менен деле электронный. протокол түзө да. Түзө беребиз. Кыргызстан боюнча жакшы болду да аябай. Уже документти унутуп калдым дегендер болбойт да, телефонун эч ким унутпайт. Болгону бир эле минус экен, башка телефон керек экен да. Тарта турган болсоңчу, мындан документ көрсөтүп атсаң, муну менен тартыш керек экен да. Анан кубалап жетип деп тартканыңарды сонун. Жакшы эле эми, эки круг айландык Рухордон, туурабы? Ооба. Аркаңыздан хоп деп сразу эле. Мал айдоочулар да вообще негизи бир айга камак калып, бир жылга наказать этиш. лишение кылып, 100 000 сомго штраф салыш керек да. Анан 17,5 деп төлөп калышпайбы. Бүт ДТПнын баарын ошол болушпайбы. Коронавируска караганда ДТПдан көбүрөөк киши өлүп атат Кыргызстанда азыр. Ошол болот, жалаң масттын айынан. Камераларыңарды өчүрүп эле коесуңар, болду. Өчкөндө эметип калат да, түшүнүксүз болуп калат да видео. До конца керек да. До конца керек да. Анан айтышат да, сүйлөшүп алыңар деп, кана аягы деп. Бакты 16. Чолпон Ата, Бакты. Нарушение деле кылбайт болчу. Шашылыш эле болуп калды жанагы кубалаштын максаты мененчи. Ушундай кечки экинчи сменде. Силердин да кызматыңар үчүн баалайбыз, оор. Түнү менен уктабай таң. Түнү менен жүрөбүз уктабай. Көбүнчөсү ушу түнү менен болуп атат мас. Азыр саат Айдоочулардын Спирт ичимдигин азайт. ичип алып айдагандар. Анан ушул моменттен пайдаланып, кармоо максатында эле шашылыш болуп калды го. Все, мейлиңиздер. Все, давай. Рахмат сиздерге, ийгилик. Мейли. Мейлиңиз. Сизге да жардам берип койсоңор. Сөз чалып койсок келесиңерби? Жазсаңыз эле, РТ СФР деген телеграм канал постоянно да, ошого жазсаңыз, ошол жакта постоянно онлайнмын. Биз бир күнү рейд кылып, мындай күндө эле да биздики ночтобуз. Если бош болсоңор, чыктырып Конечно, келебиз. Иштеп берилет Сөз. совместно. С удовольствием келебиз. Кыргызстандан келесиңер, э? Ооба. Өзүң көлдөн да сен бияктан, э? Ооба. Каракол туурабы? Каракол. Все. Жок, тиги Караколдо тагы. Ырыскелди. Ырыскелди. Караколдо. Все, мейли эле, давай. Ооба. Все, мейлиңиздер, ассаламу алейкум, ишиңизге ийгилик, рахмат.